Ай, тамам, күрөң аттардын балдары экен. Бунун акасы азыр хит болуп атат чындыгында. Мен улак чаап атам, туура түшүнөсүңөр. Энтип атамбы? Бул жазга төрт асы. Үйүлгө 3 жыл коюлган. Кулундары да жакшы түшкөн өзүчү. Анан бул жаңа сыйында кичине чабылып, ат башкарылып баратканда кандай адамыга жолукпай калды да. Жөн эле үйүлгө коюп минилип жүрдү эле. Бул мага декабрда тийди колума. Колум тийбей атат да муну таптаган. Эми акча зарык болуп сатылып атат. Айгыры зор деп атасыз го. Айгырыга ишеничтүү. Канча жылдан бери коюлат? Үйүлдө 3 жыл коюлду. Үйүлдө боюн да бул анча мынча атка эми жайытын бербейт өзүчү. Бул баягы Чыңгыз ака, Кутман аканын каркырасынын укасыбы? Ооба, кечээ Бекзаттын улагында тактап сурадым, мен уят болуп калбайын депчи. Чыңгыз акадан. Ооба, Чыңгыз акадан. Ошо күрөң аттын балдары экөө бир тууган экен деди. Жакшы экен. Азыр эмнеге Кааласа, салайын десек, туруп калды деп атасыз, а? Бул декабрдан бери турат, колум тийбейт да, анан эми айын айтып алат да. Баасы канча? Баасыны 330 кеми бар деп атайм. Жакшы эле кеми бар. Бирок мунун мен билгенин айтып коеюн, өзүнүн айылдын аттары да, бунун тектештери, баягы сары аттар, кыйын аттар өтө чоң эле. Андан кийин азыркы жарап атканы мына каркыра. Өткөндө акманда машина таштады. Кече Бекзат аканын уланында эки үч мара кылды тынчтык. Номурду айтың: +996 774 21 04 83. Ат барпы да болот. Барпы да болобу, ушул номурларга чала бересиңер. Үйүргө коюп жакшы башкарып алам деген адамга жакшы ат. Аягы ылдам, мындай жоон болгон менен. Жакшы. Анан топторун кичине жакшы чабылган эмес да, эми такшалып. Өтүп алат, Кудай кааласа. Жакшы экен. Азыркы номурларды мен экранга да жазып коем. Ошол номурларга чалып. Буту кол таза, бою канча чыгат? Бою 1.59 чыкты эми. Ушу 55тин үстүбү? 55тин үстү гарантия. 58ге эми тартып ала бересиң. Болду, эсеп. Эсеп. Ооба.